Ассалам алейкум, достор! Бүгүн комментарийде көп жазган экенсиздер жана Zeekr 001ти Бишкекке келиш баасы канча болот, бууну караштырып бергиле депчи. Ошону азыр карап атабыз. Мына, Дончеди сайтта Zeekrде мен З деген тамгада издей берип турмун, көрсө, З да эмес экен, Ж да таап, анан могул жерде Zeekr 001. Өзүңөр көргөндөй, бул жерде аябай эле көп экен Zeekrчи негизи, бирок пробегтер 250, 280 миңдиктер да бар экен, аралаш экен да. Скрученный, скрученный эмес. Анан ошого мындай орто баада жакшыраак бир эмесин карайлы деп, могул жак кичине кымбатыраак версияларын чечтим, көрөлү деп. Эми могу ак цвет, ушуну көрөйлү. Мунун пробеги азыраак деп атат. Бул канча баа болот? 138 800 юань дейт, 56 000 пробег дейт. Бул V деген комплектациясы, салону коричневый экен. Так, 22-жылкы, заднеприводный. Так, ушуну эми санайлы, канча болот экенине. Так, 138 800, калькулятор менен жети экиге бөлсө, бул 19 277 доллар жана плюс буга 3000 доллар кошсок, бул доставка, комиссия, бүт ушунун ичине кирет, 22 277 доллар. 22 000ге, достор, кызыктуу болсо, жазгыла, ушундай дагы Zeekrларды силерге тандап беребиз. Кээ бирки машиналарга 2700дөн 3000 долларга чейин ушул доставка болот. Ошого бизге жазгыла, силерге тандап беребиз.